Biz çoçulap atkан koku ele koku kelбесин буларды жоготойлук деп аткан Кытайдан көп маселе чечилди. Мисалы ошол эле Россия, Казакстан, башка өлкөлөрдүн алы жетпей атканда мына Бишкек шаарында СНГда жок эң таштандыны кайра иштетүүчү абдан европалык дүйнөлүк стандарттагы завод куруп берди. Бул жакшы. Эч бир өлкө батынбаган темир жолду куруп атат. Эми ал темир жол ушунчалык дүйнөдөгү татаал климаттык экологиялык шарттарда курулуп атат. Бул албетте Кытайдын гана колунан келет. Бул деле бүтүп калса экономикабыз үчүн жаман болбойт. Андан бөлөк мына биз азыр тупикте калдык. Нефти, мунай затын иштетүү. Мунай заты боюнча Кытайлар мына бир эмес 2 завод куруп берип атат. Ошондо эгерде ошол заводдор толук кандуу иштеп, чийки зат менен камыз болуп калса, Кыргызстан 70-80% өзүн күйүүчү май менен камыз кылып атат. Мына бул дагы Кытайдын биздин экономикага орчундуу, көрүнүктүү кошуп аткан. Анан мынагу жолдор 400-500 километрлик чоң трассалык жолдорду курууга биздин техникалык да, инженердик, экономикалык да мүмкүнчүлүгүбүз чектелүү. Мына ушул жагынан алганда алар эл аралык стандартта жакшы жолдорду куруп берип атат. Мына бул нерселерди эсепке алганда албетте кошуна Кытайдын бизге пайдасы чоң. Биз Кытай бизге керек, бизге Кытай керек эмес, биз Кытай бизге керек. Анткени биздин бүгүнкү күндө биздин рынокко келип аткан мейли азык-түлүкпү, мейли текстиль өнөр жайы, мейли курулушпу, мейли машина куруубу, баардык техникаларды келген импорттук товарларды эске алганда 70% импорттук товар бизге Кытайдан келип жатат. Мына ушул жагын эске алганда Кытай менен биз жакшынакай ызычуу жок. Маданий жактан, экономикалык, саясий жактан абдан этият жана жакын мамиледе жашоого биз милдеттүүбүз жана мажбурбуз. Кааласак да кошунаң менен жакшы мамиледе жашаш бул ар бир адамдын милдети жана муну ар кандай саясатташтырып, курчутуп жиберүүдөн ар бир кыргыз этият болушу керек. Пайдасынан зыяны көп болушу мүмкүн. Кытай деген дүйнөдөгү азыр экономикалык жактан Америкадан кийинки экинчи өлкө. Биз Кытай үчүн бир эле мындай бир тамчы элебиз. Ошондуктан бул мамилени дагы этияттап, көрүнгөн жерде эле Кытай басып кетти, Кытай басып ала турган болду, Кытай менте деген сөздү азайтып туугандар түшүнүп, билип, оозубуздагы айтылган сөздү этияттап сүйлөсөк, эки өлкөнүн ортосундагы мамилеге ар кандайдыр бир себептер менен доо кетип калса, Кытай жабыркабайт, биринчи кезекте биздин өлкө жабыркайт. Ошону дагы эске ала жүрсөк туугандар.